Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Жалал-Абад колледжи, экономикалык юридикалык бөлүмү. Куратордук саат. Укуктануу 2-18 тайпасы. Куратор Абдрашева Умида Абдалимовна. Саламатсыңарбы балдар. Бүгүнкү куратордук сааттын темасы СПИД жугуштуу илдет. Максаты ВИЧ-СПИД деген эмне? Анын жугуу жолдору. ВИЧ-СПИДтен кантип сактануу керек? ВИЧ-СПИДтин белгилери жана аныктоо. Күтүлүүчү натыйжалар. ВИЧ-СПИД оорусу тууралуу маалымат билесиңер. Анын жугуу жолдорун жана кайсы учурда жукпарын түшүнөсүңөр. ВИЧ-СПИДтен сактануу жолдорун айта аласыңар. ВИЧ-СПИДтин белгилерин жана аныктоо жолун билесиңер. Балдар, сабагыбыздын биринчи максатынын алдынан СПИДке каршы күн тууралуу айтып өтөйүн. 1-декабрь бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күрөшүү күнү. Бул күнү дүйнөнүн бардык аймактарында жайылып жаткан ВИЧ жана СПИД пандемиясы менен күрөшүүгө чакырат. Уюшкан күч-аракеттер ВИЧ-СПИД оорусунун жайылуусун алдын алууга жана оорунун бардык аспектилери тууралуу маалымат берүүгө багытталат. Жыл сайын 1-декабрда дүйнө жүзү СПИД менен күрөшүү боюнча эл аралык күндү белгилеп келсе, бул жылы 1-декабрь глобалдык тилектештик, жалпы жоопкерчилик деген жалпы ураандын алдында өтөт. 2020 жыл биздин дүйнөгө тууралуу түшүнүгүбүздү түп тамыры менен өзгөрттү. Буга чейин өзүнө ишенген адам кырдаалды толугу менен көзөмөлдөп турганын билчү. Бирок коронавирус илдети коомдун турмуш тиричилигиндеги бардык чөйрөлөргө кескин түрдө түзөтүүлөрдү киргизди. Өзгөрүүлөр ВИЧтин алдын алуу жана дарылоо боюнча бардык программаларында болду. 1-декабрда Республикалык СПИД борбору бардык каалоочуларды Facebook жана Instagram барактарында өтө турган түз эфирге кошулууну чакырат. СПИД менен күрөшүүнүн символу катары кызыл лента эсептелет. Лента СПИД оорусун түшүнүү символу катары 1991 жылдын жазында ойлоп чыгарылган. Идеясы сүрөтчү Франк Мурга тиешелүү. Кызыл лента проектиси 2000 жылдын 2-июнунда официалдуу түрдө башталган. Бардык катышуучуларга жана талапкерлерге ушундай ленталарды тагынып алуу сунушталган. Кызыл лента биздин кайрымдуулугубуздун, колдообуздун жана СПИДсиз келечегибиздин үмүт символу болот. ВИЧ деген эмне? ВИЧ – вирус иммунодефицита человека. Кыргызчасы адамдын иммунодефицит вирусу. Бул вирус адамдын иммунитетин зыянга учуратып, СПИД оорусун пайда кылат. Натыйжада адам иммунитети түрдүү ооруларга туруштук бере албай каза болот. СПИД деген эмне? СПИД кыргызча чечмеленишинде кабылданган иммун жетишсиздик синдрому. Иммунитет бул ар кандай зыяндуу бактерия жана вирустардан коргоочу адам организминин системасы. ВИЧ иммунитети басаңдатып, организм түрдүү ооруларга чалдыгып, адам ооруйт. Натыйжада иммунитет өтө төмөндөп, СПИД оорусу пайда болот. ВИЧ-СПИДтен жабыр тарткан адамдардын организми гана жабыркабастан, инсандын ички дүйнөсү да зыянга алып келет. Мындай адамдын психологиясы өзгөрөт. Бүгүнкү күндө СПИДти дарылоо мүмкүн болбогондуктан күн сайын оорулардын саны өсүүдө. Буга байланыштуу ар бир инсан ооруну жуктуруп алуудан сактанса, ал аны жеке коомго кошкон салымы болор эле. СПИД оорусу Жер планетасынын чоң көйгөйү болуп келүүдө. 1981 жылдын 5-июнунда Американын ооруларды көзөмөлдөө борбору СПИД аттуу жаңы ооруну каттаган. Кыргызстанда ВИЧ инфекциясын жуктургандардын саны улам көбөйүүдө. 2020 жылдын 1-январына карата өлкөдө ВИЧ жуктурган 9680 адам расмий каттоодо турарын билдирген. Алардын 680-и 14 жашка чейинки балдар, 532-си чет элдиктер. Бул илдет алгач аныкталган 1996 жылдан 2020 жылга чейин Кыргызстанда 2049 адам каза болду. Балдар, сабагыбыздын экинчи максатына өтсөк, ВИЧ-СПИДтин жугуу жолдору кандай? СПИД адамдан адамга төмөнкү учурда жугат. СПИД илдетине кабылган донордун кан берүүчүнүн канын пайдалангандан, ошол донордун каны куюлган медициналык аспаптан, жыныстык катнашуудан, бир канча кишинин бир ийнени пайдалануусунан, бул негизинен көбүнчө баңгилердин арасында кездешет экен. СПИД оорусуна кабылган энеден балага кош бойлуу кезинде, төрөт учурунда,
ошондой эле эмчек сүтүн берүүдө жугат. Кыргызстандык адистердин айтымында акыркы жылдары ВИЧ инфекциясына жаш өспүрүмдөр көп чалдыгууда балдар. Эл аралык уюмдардын эксперттери айтуусунда болсо, айрыкча 15-17 жаштагы өспүрүмдөр баңги заттарын колдонууда жана жыныстык катнашуу учурда мындай илдеттен сактанууга этият болушпайт деп билдирет. Балдар, СПИД жана ВИЧ кандай учурда жугушу тууралуу маалымат алдыңар? Өзүңөр байкагандай, бейкүнөө адамдар да бул дартка чалдыгып калган учурлар көп кездешет экен. Жалпысынан алганда, бул дартты медицина кызматкерлери дайыма купуя сыр бойдон сакташат, а бирок кээ бир учурда билинип калган учурлар болсо, эч качан силер ал нерсени башка адамдарга жайылтпооңор зарыл. Себеби дегенде, бул СПИД жана ВИЧ менен жабыркаган адамдар биздин психологиялык колдообузга дайыма муктаж болушат. Бул СПИД жана ВИЧ кандай учурда жукпайт? Бассейнде же сууда сүзүүдө, жалпы идиш аякты колдонгондо, бирге тамактанганда, душка же мончого түшкөндө, досуң менен кучакташканда, баарлашканда, сүйлөшкөндө, жалпы даараткананы колдонгондо, өбүшкөндө, кол кармашканда жукпайт экен. Балдар, ВИЧ СПИДтен кантип сактануу керек? Бир гана адамга шериктеш болуу, баш аламан жыныстык катнаштардан алыс болуу, баңги заттардан алыс болуу, жерде жаткан шприцтерди кармабоо, жеке гигиеналык жана косметикалык каражаттарды гана колдонуу, ошондой эле азыркы мезгилде салондо маникюр, педикюр жасаган учурда дагы аябай этият болуу шарт. Кийинки бөлүгүбүз ВИЧ СПИДтин белгилери жана кантип аныктоого болот. Оорунун белгилери дароо билинбейт. ВИЧти жугузган адам 3 айдан 2 жылга чейин эч нерсе шек келтирбей, ошондой эле башкаларга жуктурушу мүмкүн. ВИЧтин акыркы стадиясы болгон СПИДте адамдын коргоочу клеткалары калбай, организм тышкы инфекцияларга, микроб, бактериялардан коргоосуз калат. СПИДтин пайда болушу 2 жылдан 15 жыл аралыкта байкалышы мүмкүн. Мындай абал айлап, жылдап созулушу мүмкүн. СПИДтин эң негизги белгиси болуп, адамдын организминин ар кандай ооруга каршылык көрсөтүүсүнүн, мындайча айтканда, иммунитеттин алсызданышы, бузулушу эсептелет. Мындай учурда туберкулез, малярия, рак жана башка ар кандай оорулар жугушу ыктымал. Аягында адамдын көз жумушуна алып барат. Негизинен иммунитеттин аябай алсызданышына байланыштуу кээде жөнөкөй эле грипптен да каза болушу мүмкүн. ВИЧ СПИДти аныктоо. Оорунун белгилерин бир гана жол менен так аныктоого болот. ВИЧ инфекциясына кан тапшыруу керек. Ал үчүн каалаган ВИЧ СПИД борборуна барып, анализ тапшыруу зарыл. Негизи бул иш-чара акысыз жүргүзүлөт, ал эми жеке ооруканаларда акы төлөнүү алышы мүмкүн. Ооруну сыртынан же кандайдыр бир белгилер менен так билүү мүмкүн эмес. Бирок вирус чыккандан кийин ал түрдүү ооруларга жол ачат. Эгер адам көп ооруп баштаса, анализ тапшырып коюу ашык болбойт. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча, ВИЧке чалдыккан ар бир 4-чү адам өзүнүн айыккыс дарты бар экенин билбейт жана ошондуктан аны жугузуп жибере турган коркунучта. Ошондуктан балдар, ар бирибиз өзүбүздү сактоо менен коомду, ошондой эле бүтүндөй дүйнөнү сактап калат экенбиз.